Амансыздарбы, ардактуу ата-энелер, сүйүктүү телекөрүүчүлөр. Штрих берүүсүн баштоодон мурун эң оолу моторайган бөбөктөрүңүздөрдү кечээки майрамы менен дагы бир ирет куттуктап өтмөкчүбүз. Майрам демекчи, бүгүнкү чыгарылышыбызды дагы дал ошол балдар темасына арнамакчыбыз. Балдар темасы, демек, балдарга түзүлгөн шарт жана ошондой эле тилекке каршы акыркы учурларда көп катталып жаткан зордук, зомбулуктун себептери эмнеде деген суроону бүгүнкү темабыз деп сунуштайбыз. Алими студиябыздын коногу ошол зордук зомбулукка кабылып жардамга муктаж болгон жаш балдарга, энелерге жүрөгүн ачып, үй жайын берип, оокаташы менен камсыздап алкышына ээ болгон, көз жашын сүрткөн асыл адам, ак жүрөк кризистик борборунун негиздөөчүсү Дарыха Асылбекова, саламатсызбы же? Студиябызга кош келипсиз. Саламатчылык, рахмат. Эжеке, алгачкы сурообуз, айтыңызчы, деги эле балдарга түзүлгөн камкордук дегенде биз эмнени түшүнүшүбүз керек? Балдар кандай камкордукта жашоого жашашы керек? Рахмат. Балдардын эртеңки келаткан майрамын мен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Балдар эч убакта ыйлабасын дейм. Балдар дайыма биздин ата-эненин, анан мамлекеттин камкордугунда болсо экен деп тилейм. Эми жана сен айткан сурооң боюнча чындыгында бала, ар бир бала үй бүлөдө тарбиялануга татыктуу. А биз дайыма эле мамлекет, мамлекет деп мамлекетке ссылаться этип калабыз да. Жок, мамлекет анын үстүнөн, эң үстүнөн турган көзөмөлдөөчү орган катары эсептелет. А бирок биздин балдарыбызды ар бир ата-эне, ар бир жаран өзү барктап, сыйлап, эркелетип, чекесинен сылап, маңдайынан жыттап дегендей ар бир үй бүлөдө бала чоңойш керек. Ал эми ушундай мезгил бүгүнкү күндө бир аз солгундап осол иш жүрүп аткандыгы бүгүнкү күндө өкүндүрүп атат. Абдан өкүнүчтүү. Себеби дегенде бул жерде мамлекет эмес, ошол эле балдардын өзүнүн ата-энеси тарабынан көрсөтүлгөн зордук зомбулук бүгүнкү күндө күчөп жатат окшойт. Ооба. Ошол бизге өкүнүчтүү нерсе ушул акыркы мезгилдерде балдарыбыз биздин келечегибиз деп айтабыз. Балдарыбызга болгон мамиле өтө солгундап экинчи план, керек болсо үчүнчү планга өтүп калды. Аны кандай себептер менен биз тактап айта алабыз? Мына ал ата-энелер, айрыкча энелер, аталар балдарын таштап, балдарды акча менен же болбосо үй бүлөлүк каражат менен алмаштырып койду десем жаңылышпайм. Себеби балдар өзүнүн ата-энесинин колдоосунда, коргоосунда, тарбиясында, ошонун мээриминде чоңое турган мезгилде балдар кароосуз, тарбиясыз, мээримсиз калып атат да. Ушул акыркы мезгилдерде буга чейин дагы өзүнүн чоң ата чоң энесинен тышкары кошуна колоңдоруна таштап ишенип кеткендер бар да. Ошонун жакында эле бирөө ушундай ситуация болду. Бир райондон ошо кошунасына таштап 3 ай болгондо кайра келди. Эки кызын кошунасына таштаган, 8 жашар, 11 жашар кыз. Ошондо ошо экөөнүн бирөөсүнө зордук көрсөтүп койгон. Анан айласыздан кайра келгенге мажбур болду. Ошол ботодой боздоп ошол эне ыйлап атат. Мен кызымды ушуларга ишенип таштадым эле. Кандай ишенүүгө болот эми ошону, эми кошунасына? Анан ошолорду байкап калган, ошо кеткенден кийин эле ошол ишти жасап жүргөн адамды байкап калган дагы бир кошунасы буга звонок кылып чакырып. Эми бул оорду толгуз кайгы. Ал миллион жолу өксөп ыйлап ошол ордун толтурам десе дагы бул айыр деген нерсе толбойт экен. Ошон үчүн баланын жүрөгүндөгү калган так, жүрөгүнүн оорусу, жүрөгүн ооруткан бул маселе бул өмүр бою сакталып калат да. Ошол себептен ар бир эне, ар бир эне бала үчүн жоопкер. Кыз балабы, эркек балабы биринчи кезекте эне, мен ошо энелерге айтат элем да, эне жоопкер болот да.
Ооба, биздин коомдо мисалга балдарга шарт түзүлүшү керек дегенде эле аны баягы жакшы бир жаңы кийимдерди алып бериш керек, окуу куралдарын мындай айтканда акыркы заманбап каражаттар менен камсыздашыбыз керек деп эле өздөрүн көбүрөөк кыйнап дагы ошол эле учурда туура жолдон адашып калган сыяктуу да. Өзүңүз жогоруда айтып өткөндөй баягы финансылык жактан каржылап жетиштирген менен мээрим жетишсиз болуп калып атат да. Ошол эң туура. Бул жерде биз бала жөнүндө, үй бүлө жөнүндө сөз болгондо, биз балдарды азыр мен ушу көрүп жүргөн маалыматым боюнча, тажрыйбабыз боюнча, балдарга биринчи мээрим жетишпейт. Балдарга биринчи кимдин мээрими жетишпейт? Эненин мээрими жетишпейт. Атанын мээрими жетишпейт. Ошо эне менен атанын мээрими болбоптур. Биздин балдардын келечеги бүтөмүк боюнча калат. Себеби эртеңки күнү ал баладан эмнени үмүт кыла алабыз биз? Ал бала ал ата-энесине ошондой ата-энеси буга төккөн мээриминдей мээрим төгүп багалабы? Себеби андан үмүт кылбай эле коюш керек. Жогоруда айтылып өткөн, анан акыркы мезгилдерде аябай көп айтылып жаткан зордук зомбулук дагы мына ошол энесинен алыстап калган балдарга көбүрөөк көрсөтүлүп атат да. Келиңиз, азыр кыскача мына ушул жыл башынан бери жаш өспүрүмдөргө көрсөтүлгөн зордук зомбулуктардан, жаңылыктардан кеткен эле мындай айтканда коомчулукка маалым болгон хроникалык маалыматка назар салалы, андан соң маегибизди улантабыз. Балдар ооруканасына катуу сабалган 1,5 жаштагы наристе келип түшкөн. Дарыгерлер кабыл алганда эле бала ооруканага жетпей чарчап калганы билинген. Наристенин буттарында, колдорунда жана көзүнүн астында көк ала тактар байкалып, тийиштүү медициналык экспертизалар жүргүзүлгөн соң ал зомбулукка кабылганы аныкталган. Аны наристенин атасынын бир тууган жеңеси шымын булгап койгон үчүн сабаптыр. 2019 жылдын 19 апрелинде саат 17:30 чамасында Жалал Абад облусунун Базар Коргон районундагы Акман айыл өкмөтүнүн Жаң Акман айылынын тургуну 2014 жылы туулган наристе дайынсыз жоголгон. Анын жансыз денеси 26 апрель күнү табылган. 12 май күнү Бишкек шаарынын 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө балдар ооруканасына 7 жаштагы бала сабалып бейтапканага жеткирилгендиги боюнча маалымат келип түшкөн. Окуянын чоо жайына токтолуп, баланы өз атасы сабагандыгын жана буга чейин да сабап келгендигин айтты. Бул менин экинчи турмушумда, экөөбүздүн жашаганыбызга 8 жыл болду. 8 жыл деп эле баланы постоянно эле такай эле ушинтип сабап келет да. 9 жашар баланын колун жип менен байлап, унанын аркасына сүйрөп бараткан факты мына ушул көчөдө катталган. Баланын кыйкырганынан бул жердеги жашаган жашоочулар сыртка чыкканда бала жерге сүрүлүп баратканын көрүшкөн. Мындан улам дароо милицияга кабар беришкен. Маалыматтар боюнча бала мына ушул жерден баштап таш турган жерге чейин сүрүлүп барган. Өгөй атасы 11 жаштагы кызын 5 жыл зордуктап өспүрүм кыз көз жарды. Учурда ал кыз 16 жашта. Зордуктоого шектелген өгөй атасы 15 жылга эркинен ажыратылган. Эми кызды айдай кыз айып болду да. Мен ушуга күйөм. Башка болсо мейли эле. Башка баладан болсо мен ушу жамжалды жоголуп бүтүрүп коет болчу. Бул ишти алым жетет болчу. Өгөй ата деген нерсе бул өтө жаман нерсе. Ал эми чарчап калган наристе эки бир тууган болгон. Ата энеси ажырашып, экөө атасында калышкан. Жаңы жылдын алдында атасы балдарды бир тууган агасы менен жеңесине таштап Россияга иштегени кеткен. Бул кайгылуу окуядан кийин ал келген эмес. Милициядан кабарлангандай, ал жеңесине каршы арыз жазуудан баш тарткан. Эскерте кетсек, дал ушундай окуя жакында эле Ысык Көл областынын Жетөгүз районунда да катталган. Анда да 2 жашар наристени жеңеси төшөккө заара ушатып койгон үчүн катуу сабап, бала чарчап калган. Анын дагы энеси чет өлкөдө иштеп жүргөн. Ага чейин Кайыңды шаарында да ушундай факт катталып, курбусуна баласын таштап кеткен эне чүрпөсүнөн айрылып калган. Бирок анда да аял досуна каршы арыз жазуудан баш тартып, кылмышка шектүү келин камакка алынган эмес. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов. Кадырман телекөрүүчүлөр, биздин маек уланып жатат. Ал эми тема үй бүлө жана балдарга түзүлгөн шарт. Көбүнчө мына ошол эмне себептен балдар жабыркап, кандай бир критерий менен кайрылышат? Кайсыл факт көп катталат сиздерге кайрылгандардан? Бизге тилекке каршы ушул жанагы физикалык зордук зомбулуктар. Балдарды уруп сабоо, коркутуу, үркүтүү, анан жакын адамдарынан болгон зордук зомбулуктар.
ал зордук зомбулуктардын бири, ошо физикалык анан сексуалдык зордук зомбулуктар. Муну биз айтпай койгонго такыр акыбыз жок. Себеби бул маалыматтардын бизге келген фактылар боюнча, жарандардын кайрылуусу боюнча 2-3 эле процентин биз мындай маалыматка чыгарабыз да, өздөрүнүн айтуусу боюнча. Өздөрү ушул маалыматты бериңиз, биз макулбуз, биз жарка чыкканга, ушул элдер укканга макулбуз дегендер гана. Бизде өзүң билесиң, айрыкча ушу маалыматты таркаткандан анан өзүн жарыя кылгандан абдан уялышат да. Ооба, себеби биз аз эле калкпыз, ошон үчүн бири бирибизди абдан билип турабыз, көрүп турабыз дегендей. Ошол ал эми бизге келген көпчүлүгү ушул үй бүлөдөгү зордук зомбулук жакындарынан көргөн курдук. Бул өтө өкүнүчтүү нерсе. Себеби биз барган сайын мындай карап көрсөк, адамдарда мээрим жок. Бири бирине боорукердик деген сезим адамдардан, жаш балдардан тем более алыстап кетип аткандай сезилип атат да. Боорукердик деген жок. Сыйлоо деген жок. Бизде ушул өтө азайып аксап кетип атат. Себеби муну биз астына алып, элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ата-энелердин сабагын, жатын-энелердин курсун, жатын-энелердин окуусун өткөргөнгө же маалымат бергенге, таркатканга биздин күчүбүз жетпей жатат. Бул мамлекеттик деңгээлде айыл өкмөттөрдө керек болсо ошолорду сөз адистер иштейт, атайын үй бүлө маселелер боюнча адамдар бар иштешет. Ошолордун ошолор специалист катары ошолорго ошолор аркылуу маалымат таркатса жер жерлерде жеңилирээк болот эле деп айтам. Билеми баягы кырдаалдын мындай бир айла жок да деген деңгээлге жетип калганын чегүү дейм да. Элестетсеңиз, бир үй бүлө болуп атса, өзүнүн баласына мына балаңа мээрим төгүп койчу деп сырттан бирөө келип үйрөтүп атса, бул деген кандай көрүнүш? Эми ошо да ал деген нерсе ошол жанагы зордук көрсөткөн үй бүлөдө ал таасир эмнеден тим эле болбойт да. Тим эле болбойт. Ал жерде биринчиден ичкинчилик да болот, экинчиден кайдыгерлик болот, үчүнчүдөн ошол үй бүлөдө же атасы болбойт, же апасы болбойт, же болбосо экөө тең болбойт да. Ошол үй бүлөдө жашабай калат ал бала, анан сөзсүз ал кыз же бала зордук зомбулук көрөт. Ал эми биздин кыздарыбыз, мен айрыкча дайыма басым жасап айтам да, ушу кыздарыбызды биз сактайлы, эркек балдарыбызды сактайлы, но айрыкча кыз балдарыбызды сактайлы. Коночосуна конгончо ошонун намысына шек келтиргенге эч кимге биз укукту бербейли, эч кимге биз аларга мындай повод деп коетпи, орус туугандар айткандай ошондой бербейли деген нерсени эч ким ойлонбой атат да. Албетте анда эң жакын адам апасы ойлонбогондон кийин башка адам кантип ойлонот? Ошол нерседен биз аксап атабыз. Ошон үчүн балдарыбыз көбүрөөк жанагындай зордук зомбулуктун түр түрүнө кабылып калганын себеби ошол болуп атат. Анан кароосуз эле калып эле тим болбой, алар боорукерсиздик, тарбиясыздык, энөөлүк, анан кийин бул жерде балдар жана жестокий дегенде кандай мээрездик, ушундай нерсеге балдар калыптанып атат. Өздөрү калыптанып атат. Балдар өздөрү калыптанып атат. Ошол боштуктан пайдаланып атат балдар. Балдар пайдаланам деп пайдаланбайт, но ситуация ошого алып келип түртүп, ошого каптап койду биздин балдарды. Анан балдар ошо менен жашап, ошо менен кетип атат. Жанагы түнкү клубтарга барат, апам мени урушат деген ой жок, чоң энем урушат деген ой жок. Ал урушкандан коркпойт. Балдар, көрдүң бе, бул жерде жана жестокость деп атпаймынбы? Коркпойт, бир айтып атса сөздү укпайт, уга турган сөздүн таасири да жокпу, кандайдыр бир ошо таасири тийгенде дагы ал балага таасир тийбей калгандай сезилип атат да. Балдар биздин келечегибиз демекчи, эртеңки мамлекеттин жетекчилери деп айтсак болот, ошолорго кам көрүүдө бул дүйнөлүк белгилүү болуп калган сөз. Эң биринчи энелерге кам көрүш керек депчи. Сизге көбүнчө көз жашын агызган энелер көп келет. Баягы
қаруысы жоқ болса дағы, балдарына қам көре албаса дағы, ұшу ерчітіп алып, балдарын барын, сіз жерден беріңіз деп келетімес пе? Учырда сіздердің ақжүрек бұрында қанша ене қарымағыңыздарда тұрады? Бізде күнде алмашып тұрады, күнде алмашады, жұмасын алмашады. Екіден, үштен, төрттен балдарыменен біз аябай қорқып тұрамыз ұшу балдардың. Ушу келечеги кандай болот депчи. Ал аялдар эмнеге келет? Ал аялдардын күйөөлөрү Россияда жүрүп үйлөнүп алышат. Анан биякта үй жайы жок, үйдөн чык дейт, анан келишет. Анан үйдөн чыгып кетет, көчөдө калат. Жайдын күнү парктарда жашап жүргөндөр канчалар? Балдары менен. Эми балдары менен. 3-тен 4-тен балдары менен. Эми бизде мүмкүнчүлүк болбой жатпайбы? Ошону жана орозо питтир дегендерди, анан күндө ооз ачыруу дегендерди мода кылышып атат го. Ошону мен айтат элем да. Ошол балдарга кичине болсо дагы окуганга, китепке, же болсо мектепке барганга, же болсо кийин кечесине же жашаган жерине бир жылдык бир доходун берип бир убактылуу ушул балдарды жайгаштыруу жагын ана биз колго албай эле өзүбүздү пиар кылып эле канча миңдеген миллиондогон акчаны жок кылып элдерге тамак ашка берип кайра биз ысырапкерчиликке жол берип атабыз. Мен ошондо бүгүн да бирөө мени звонок кылып ушул ошондой тойго чакырды да, анан мен ошол кишиге айттым: ай, буну ушунча канча 500 адамга бересиңер, ошону жана жетим балдарга, анан көчөдө жүргөн мына биздин борборго канчалар келип атат, мына кийими жок, тамагы жок, үйүбүз жок, жайыбыз жок деп ошолорго жумшаса болот беле деген суроону койдум да. Эми туура эмес келсе дагы айтып койдум, бирок биз айтышыбыз керек да анча мынча өзүбүздүн оюбузду. Бирок балдар баары бир кор болуп атат, муну айтпай койгонго болбойт. Биз канчалык байбыз деп көкүрөгүбүздү койгулаганыбыз менен биздин коомдо балдар кыйналып атат. Кыйналып атат, кайрылып атат, келип атат, ыйлап атат, бул факт. Эчке жайгаштыруу демекчи, көбүнчө сиздерден мисалга күнүгө алмашып турат деп атпайсызбы? Бир күн келет, эртеси күнү балким тууганына чыгып кетет. Чындап эле тууганы жок, барар жери жокторду кандай кылып жайгаштырасыздар? Каяка барышат алар? Аны мамлекеттик деңгээлде бара турган, көрө турган, кайрыла турган жерлери жок болсо, биз мамлекеттик деңгээлде чечкенге аракет кылабыз. Мына жерде бизде чындыгында социалдык коргоо бөлүмү Кыргыз Республикасында мына социалдык министерствосу иштеп атпайбы канча жылдан бери. Ошол азыр соцзащиталар бар ар бир райондордо, анан шаардыларда ошолорго биз билдиребиз. Мүмкүн болушунча жайгаштырганга аракет кылышат, бул бир. Анан көпчүлүгү ошолор дагы жанагындай убактылуу бизге узак мөөнөткө турганга жайгаштырганга аракет кылышат да. Ошондо бизде өтө кыска мөөнөттө жашайт өзү негизи. Негизи канча убакытка чейин? 12 күнгө элечи. Бирок негизи ошондой бара турган жери жок. Төрөсө баласын ыргытып жүргөн кырдаалда турат. Өзү бойно болуп калса өзүмдү өзүм асып берем, мындай кылып берем, ата энеси кууп чыкканда. Ошондой ситуациядагы жаш өспүрүм кыздардын өмүрүн сактап калыш үчүн биз узак мөөнөткө чейин макул болгонго аргасыз болобуз да. Ошол социалдык коргоо бөлүмдөрүнүн сунуштары менен да. Бул жагы жакшы чечилип атканы албетте кубандырат. Чындап эле себеби дегенде аларга эмне жардам керек? Өнөр үйрөнүшү керек, жумуш керек. Ошол нерсени сурайын дегенмин да. Балким ишкерлер, же болбосо ишканалар менен дагы сиздердин кандайдыр бир келишимдер барбы депчи. Ошол анан бул бизге келгенде көпчүлүгү жана билимдүүлөр өтө аз келет, бир 5%, 8%ге чейин. Калганы билими жок. Анан керек болсо зордук зомбулукка кабылгандардын көпчүлүгү мына биз акыркы маалыматтарыбыз боюнча документтери колунда жарандык документи жоктор да. Ушулар зордук зомбулукка калат. Себеби жумушка иштей албайт, бир жерге жакшы мындай акчасы көбүрөөк жумушка иштей алышпайт. Өздөрү жандары кыйналбай турган себеби анда колунда документи жок. Анан кийин буларды биз мүмкүн болушунча жана тигүүчүлүккө,
сүйлөшүп, анан жана кафе, ресторандарга алардагы көпчүлүгү макул боло беришпейт, себеби дегенде таң атканча иштешет экен. Анан кээ бир жерлерде ушундай пол жууй турганга ошого макулдатып, анан айрымдарын ден соолугу позволяет эте тургандар. Ошондой кылып иштеткенге жардамдашабыз. Өлкөсүн өнүктүргүсү келгенде айтканда, келечегин көрө билген мамлекет бул сөзсүз түрдө кыздарын окутат дейт эмеспи? Чындап эле ошол кыздары билимдүү болсо, кыздары мындай айтканда өзүнүн укугун билсе, коргой алса, документтештирбей туруп турмушка чыкмак эмес, жана документтүү толук кандуу балдарды бир үй бүлөдө тарбиялашмак э? Кандай дейт? Ошо да бизде көп катталат эмеспи? Маселен, мына Борбордо жакында эле болуп өттү, 5 жашка чейинки 18 000 баланын документи жок экен. Бул деген бул көзгө көрүнбөгөн балдар деп коет да муну. Мыйзам тааныбагандан кийин. Мамлекеттин бул немеси болуш керек да, жетишпеген жабы болуш керек болчу. Ошол жердеги жергиликтүү мамлекет дегенде эле биз жогору жакты эмес, жергиликтүү бийлик органдары. Анан ошолордун көпчүлүгү үйдөн төрөйт. Анан көпчүлүгүн биз жакында эле бирөөнү документ алып берели деп мындай неме кылсак, ошол аял апасы каерде төрөгөнүн билбейт. Каерде төрөлдү эле. Бул жерде дейт, ал жерге барсак, ал жерде айыл өкмөтүндө эч кандай маалымат жок. Жашаган жериндеги адамдар билишпейт аны. Себеби ал аял өзү журт которуп жүргөн. Бул жерге турмушка чыккан, анан бул жерге турмушка чыккан, анан бул жерге, анан бул жерге. Ошону жүрө берген кызына каерден документ алганын билбейт да. Ушундай случайлар болуп калып атат. Негизичи, анан ага эч кандай биз документ ала албай атабыз да. А эми биз өзүнүн так адресин берсе, мисалы үчүн Алайда төрөдүм, Алайдын дарат коргондо төрөдүм мисалы дей турган болсо, биз ошол жерге барып сүрүштүрүп документти, справканы алып келсек болот. Ошол справканын негизинде алып бере алабыз. Бул эми документтештирүүнүн биринчи варианттары да. Эгер ошонусун дагы айта албай аткандар бар да, ошол маалыматы жок, анан түп нуска эчтекеси жок, бербей жатат. Ал эми экинчи бир минус жагы, кемчилдик жагы, акчалуулар жөн эле акча менен сатып алып документ бир жарандыкты коюп, экинчи жарандыкты коюп, үчүнчү жарандык алып атканы бул мени аябай өкүндүрөт. Мындай эле ситуациялар да бар. Бул эми, конечно, өзүнчө бир маселе бул. А бирок жана документи жоктор боюнча ошондой да. Ошол себептен алынбай калып атат. Менин көз алдымда эле азыр бирөө турат, эч кандай документи жок, 25 жашка чыккан, 25 жашка чейин документи жок. 25 жашка чейин алган. 25 жашка чейин, бүгүнкү күнгө чейин бир документи жок. Жоготуп келгендир же, тактакыр алган. Жок, документ жок, алган эмес эчтеке. Эчтеке алган эмес кыскасы. Биз сүрүштүрүп эчтеке кыла албай жатабыз. Көрдүңүзбү? Ата энесинин эле эмес, жалпы коомдун кайдыгерчилиги. Коомдун кайдыгерчилиги. Апасы инвалид экен. Эми бир күндөрдүн бир күндө төрөгөн, анан каерде төрөдүн билбейт. Мына азыр бүгүнкү факты бул нерсечи. А кыз эч жака биз жайгаштыра албайбыз. Ыйлаган, арманын айткан айымдар күнүгө ондоп, андан да ашык күнүгө келишет эмеспи? Күнүгө ар кандай тагдырлар менен, кырдаалдар менен, ар кандай учурда келерин дагы айтып келесиз деги эле мындай. Бул фонд, уюмду түзүүдө мындай максатыңыз кандай эле? Бүгүнкү күндө 20 жылга чукулдап калыптыр. Көздөгөн максатыңызга, бир натыйжаңызга жете алдыңызбы? Эми бул маселе өтө оор маселе экен. Бул мен өзүм тагдырымдан алып туруп, анан ушул бир аялды ыйлатпай жардам берсем деген мен өзүмдүн изги тилегим болчу. Ошол тилегимди ашырыш үчүн ушул кресттик борборду ачканмын. Муну айтып эле келем дайым эле. Бирок бул ушул маселе өтө оор маселе экен. Ар бир адамдыкын жүрөгүндөн өткөрөсүң да. Эне баласы ооруса же жыгылып калса, эмнеси тийдик жерге деп эненин жүрөгү солко этет го. Ар бир аял келгенде, ар бир бала келгенде мен ошондой эле кабыл алам да. Ал кабыл албай коюуга болбойт. Ан үчүн сен акыл эсиңден ажырап калган адам болушуң керек да, кабыл албай коюш үчүн. Акыл эстүү, сезимтал адам аны сөзсүз түрдө бардыгын кабыл алат да. Ошондо анан мен ушуга бир күн болсо дагы, же болбосом ушул бир күн болсо да ыйлабай, ушул кичине психологиялык жактан бир аялга да болсо мен жардам берем, берсем бул менин
абдан жетишкендигимди эсептейм, эсептеп келем. Эсептеймин да анан ошого аракет жасаймын да. Биз көргөндөн өзүңүз дагы ыйлап отурган учурлар болгон. Ооба. Ошондой болот да, себеби жүрөгүңдөн өткөрөсүң. Бул нерсени өткөрбөй койгонго болбойт. Жана мен айтып атпайм, ал үчүн сен акылың эсиңден жоготуп, акыл эсиң тимилей карап отура беришиң керек да, ал ыйлап атсачы. Анын сезимтал болбосуң. Андай болгонго мүмкүн эмес да. Ошон үчүн биз бир аялга жардам берсек дагы, бул биз үчүн абдан чоң жетишкендик. Негизи айтышып коюшат эмеспи, сөздүн дагы магиясы бар деп. Канчалык жакшы сөз айтсаң, ошончолук сенин аураң тазарат, жана ошонун жакшы бир таасирлери болот деп. Тескерисинче сизге күнүгө ыйлап барган адамдар бир катар маанайыңызды түшүрүп, баягы ыйлатып, көз жашыңызга себепчи болуп атат. Ошондой болсо дагы аны көтөрүп жаткандыгыңыз сиздин эрдигиңиз деп баалайбыз. Анан ошондой эле айтыңыз, акыркы учурда чындап эле баягы зордук, зомбулук көп болуп атабы же интернеттин жардамы менен эле бул көбүрөөк жайылып атабы? Жок. Муну эгерде тактап айтканда бул факты. Зордук, зомбулук көбөйүп атат. Көбөйүп атат. Себеби элде мындай кайдыгерлик, анан мындай жана мерездик көбүрөөк аралап кетти элдин ичине. Ошол себептен бирин-бири көрө албастык, бирин-бири мындай басынтып ушундай жашоого биздин элдер мындай туман каптагандай ушу кетип атат деп мен байкап атам да. Жардам берүүнүн ордуна аны басыш керек же жок кылыш керек, же болбосо муруш керек, тилдеш керек, анан өзүнүн көздөгөнүн аткарып коюп кете бериш керек. Өзүнүн максатын гана аткарыш керек. Бирөөнүн максаты менен иши жок болуш керек деген нерсеге кел атабыз да. Кетип атабыз. Эртеңин ойлобой аткандар көп болот. Эртеңин ойлобой аткандар чындыгында көп. Аны биз ошон үчүн акылдуу эстүү адамдар, акылдуу эстүү аялдар, ата энелер, улуу муундар бул көрсөтүш керек болуп атат да жолду. Жол аякта эмес бул жакта. Сен мен мындай деген нерсени жакшы сөз иш кылып, жакшы сөз жыландын ийинен чыгарат дейт го. Жакшы бир ийкемдүү сөздөрүбүздү биз айта албай жатабыз да. Ош шаарында баардактуу атуулуу деген наамга дагы көрсөтүлүпсүз. Албетте куттуктайбыз биринчиден. Бул баягы жасап жаткан Ош шаарынын элине, жалпы эле түштүктүн элине жасап жаткан аракеттериңиз буга чейин далилдеген сиздин ардактуу атуулуу экендигиңизди коомчулук билет, эл билет, сизден жардам көрүп жаткан ошол айымдар, балдар билет деп бүгүнкү эфирибизди дагы жыйынтыктайлы. Рахмат. Рахмат, балдар зордук зомбулук көрбөсүн. Балдарды тарбиялап аткан энелер аман болсун. Чындыгында кадырман телекөрүүчүлөр, биздин жашоо жакшы, жыргал жашоодо жашайбыз. Мындай айтканда капа болуп, кайгырып башка бирөөгө жинибизди келтирүүгө жана зордук зомбулук жасообузга эч кандай негиз жок деп бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайлы. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.